Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу казак элим, урматтуу жалпы мусулман бир туугандарым. Бүгүнкү күндө Казакстанда калаулым жана ошого окшогон передачалар болуп жатат. Бул окшогон передачалар элдин аң сезимин саясаттан алыстатып, ошондой эле динден алыстатып, адамдарга туура эмес тарбия берүү багытында ачылган передачалар. Бул Казакстан үчүн саясаттан алыстатуу бир ыкмасы болсо, Кыргызстан үчүн бир хайп кармоо ыкмасы болуп жатат. Хайп кармагасы келген жаштар Казакстанга барып, өздөрүн көргөзүп, өздөрүн пиар тутуп, бүгүнкү күндө туура эмес жолду басышып жатат. Шариятта үйлөнө турган бала менен кыздын ортосундагы жашоону көп элдин ортосуна алып чыгып талкуу кылышка эч кандай уруксат берилген эмес. Ошондуктан бул окшогон передачаларды такыр көңүл бурбаш керек. Бул окшогон передачалардын жабылуусун талап кылышыбыз керек. Казакта дагы, Кыргызда дагы кайсыл ата бабабыздан көргөнбүз? Кыз өз башы менен эр издеп барганын. Же болбосо кыз өз ыктыяры менен, өз каалоосу менен барып эр издеп, өзүнүн бактысын көчөдөн адам көргөн ата бабаларыбызды көргөн эмеспиз, урматтуу. Ошондуктан биз ушуга окшогон передачалардын бардыгынын жабылуусуна дуа кылышыбыз керек жана эскертип айтышыбыз керек. Фазаккир фа инна зикра танфаул муъминин. Бул казактар үчүн элдин аң сезимин саясаттан алыстатуу бир ыкмасы болсо, кыргыздар үчүн өздөрүн пиар тутуп, хайп кармоо бир ыкмасы болуп калды.